Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Караңыздар, могу экрандагы могу жаткан козулуу кой, анан могу козулуу кой, анан моундай болгон гигант кочкор сатылат, достор, көрдүңүздөрбү? Бүгүн, достор, 23-июль 2026-жыл, Дордой жактабыз, достор, кожзаводдо жүрөбүз. Сиздерге могу кочкордон баштайын, маалымат беришти. Анан козулуу койлорду. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Так, бул кочкорду сатыкка чыгардыңыз, жакшы. Так, бул кочкордун жашы кандай, тиши? Жашы төрт тишке өттү. Төрт тишке өттү, а параметр кандай болуп калат? Параметр 97. Бой? 20. Бой 97. Бою 97, кулак 20 дейт, достор. Мына бул башты көрдүңүздөрбү? Светлый баш, вообще чоң экен мунуку. Былтыркы козуларында өзүң тарттың эле го. Былтырда келип видео чыгарганбыз, козулар светлый, мощный түшкөн эле. Мындай болгон кочкор, достор, көрдүңүздөр. Так, бул линия кайсы болуп калат? Ботя небереси. Линия ботя дейт, достор. Мынакей, төрт тиш, анын разрезин көрдүңүздөр. Мынакей, мындай болгон кочкор. Так, линия ботя. Бул сизде канча жылдан бери азыр? Менде козусунан. Козу. Энеси менен келген, кичинесинде. Кичинесинде 1,5 айлыкта келиптир бул кочкор. Будан постоянно козу алдыңыз, а? 2 жыл алдым. 2 жыл алдым дейт. Пробнигин өзүм. Жакшы. Мына төш костяк, линия ботя дейт, достор, көрдүңүздөр. Цвет куйрук, разрез бар экен, баштын цвет. Бунун кулагы канча чыгып калат экен эми? Кана, баягыңыз бар беле, рулетка? Өлчөп коеюн. Так, кулак турбайт го. Кулак 20 турбайт, турбайт. Мына, достор, кызыккандар келип өлчөп көрөсүздөр. Мына, кулак 20. Так, мунун баасын сразу айтып кетели да. Жөндүү эле 320 койдум, келишебиз. Жөндүү баа 320 000 сом. Бирок козуларын өтө жакшы берет, 2 жыл өзүм көрдүм. Козулар, так, бул жерде бар да, кайсысы? Мына жаткан мына чарба эле козунуку мына. Так, могу жаткан ушунун козусу? Жок, аны арттагы. Наркы койдук, а? Төрт тишке өтүп атат ал да, биринчи козулар да. А так, могу козучу, могу жүндүү? Жөндүү мына чарба козу койдук эле. Чарба койдон түшкөн, а ошол кочкордон, а? Кулагы 20. Кулак 20 дейт, достор. 20нын үстүндө тил жакты. Так, бул да ушунун козусу? Бул мына ланда кетет. Наркы кирип кеткен, жакшы. Төрт тиш. Төрт тиш дейт, достор. Биринчи козулар да. Так, могу койлор дагы ошондо канча тиштер могу койлор? Төрт тишке өтүп атат. Төрт тишке өтүп атат, биринчи козулар, а? Мунун арасында азыр эки козулуу кой эле сатылат, экөө сатылбайт. Так, могул сатылбайт экен, анан наркы, а могу эки жүндүү козу, экөөнүн койдун козулары могу, а могу төртөө сатылат экен. Мына, көрдүңүздөр, могу кулак баш. Так, бул козулар ургаачы, эркек? Ургач, эки. Экөө тең ургач, а? О, койлордун параметри кандай болуп калат? Мынакы 85, 86. Так, могунуку бою 85, 86. Эркиси 80 болуш керек. Мунун козусу могул, а? Ошол. Мына, бул ургаачы. Бул козусу канча айлык болуп калды? 19-февралда туулганда, эртең менен. 19-февраль дейт. Саанга турганда. Так, 5 айлык деп 5 ай коелу. болду элек, 4 ай Болду элек. 4 күн болду. 4 ай 4 күн. А могунусучу, могу жүндүү? Марттын 16сы. Марттын 16сы. Мунун энеси параметри кандай болуп калат, мунун аркы кой? 80 болуш керек. Бою 80. Бул үч эмдин баласы эле денеси. Энеси үч эмдин баласы, а? Жакшы, мына макул, жакшы экен, козусун жакшы берет. Койлор жакшы. Мындай болгон койлор, достор. Так, булардын баасы канчадан? Козулуу койлор 160тан, экөөнү 320 алды. 320, козулуу койлор 160тан. А кулактары канча чыгып калат булардын? 20, 19, 20. 19, 20 дейт. Так, бул эчкилер сатылбайт. 19, 20 дейт, достор, жакшы. Мындай болгон койлор. Ушул эки кой козулуу, анан бир кочкор, достор, мына. Так, булардын варианты барбы, жокпу? Жок, акча эле. Только акчага. Кеми бар айтылган баадан? Сүйлөшөбүз, келишебиз. Сүйлөшөбүз, келишебиз дейт. Жакшы. Доставкасын, мисалы, Көл, Жалал Абад, Ош уюштура аласызбы? Келишебиз. Келишебиз дейт. Жакшы, номерди калтырам, достор. Ушундай кой издеп жүргөндөр болсо, бөлүшүп кетиңиздер, лайкты басып колдоп. Кочкордо айып жок. 100% гарантия берген козуларына, былтыркы козулардын, быйылкы козулардын деле. Даже чарба койлордон да козулар. О, чарбадан түшкөнбү, кандайбы? Бул деле чарбадан түшкөн. Бул деле наркы дагы. Жакшы, толук маалыматты чалып сурап, соода кылсаңыздар болот.